беттештерге бирге гуулга чакырамын жана алгачкы ушул беттеш бүгүнкү күндүн эсебинен кыргызстандык жана эки кыргызстандык кылмышкерлердин ортосунда Элеман Мелисбекулу менен Аскар Беделевдин ортосунда. Демек көк бурчтан чыккан Элеман Мелисбекулу тууралуу айта турган болсок, боюнун узундугу 190 сантиметр, салмагы 77 килограмм, 25 жашта, Кыргызстандын кармаш уруш боюнча чемпиону жана ушул эл аралык турнирлердин дагы жеңүүчүсү экен. Эсиңиздерге салабыз, анын машыктыруучусу Кылыч Пазылов, Айкөл Манас спорттук клубунун ушул өкүлү болгон Элеман Мелисбекулу. Көк бурчтан көк ушул чолок шымчан чыккан, ал эми кызыл бурчтан анын каршылашы Аскар Беделев, 25 жашта, боюнун узундугу 178 сантиметр, салмагы 77 килограмм, ушул Кыргызстандын эрежеси эр уруш боюнча жана самбонун күжүрмөн самбо боюнча Кыргызстандын ушул чемпиондору, андан сырткары ушул кармаш уруш боюнча дагы спорт самбонун күжүрмөн самбо боюнча спорт чебери экен. Эсиңиздерге салабыз, буга чейин профессионалдык рингде 3 беттеш өткөрүп, анын 3-3 тең жеңишке жеткен Аскар Беделев азырынча өзүнө ишенимдүү дагы көрүнгүсү келет. Ал Атила спорт клубунун ушул өкүлү, анын машыктыруучусу Мирбек Калыкулов. Демек ушул эки мушкер тең көбүнчө туруп аракеттерин көрүүдө, күрөшкө көп басым жасаган жок. Демек булардын эми аракеттерин байкайбыз. Аскар Беделев өзүнүн ушул самбо менен алектенген дагы көрсөтүүгө мүмкүнчүлүктөр болобу, же болбосо спортчулар көбүнчө туруп беттешти өткөрөбү? Азырынча Элеман Мелисбекулу бир аз чочулагандай дагы таасирлер бар жана Элеман Мелисбекулу болсунча каршылашын көтөрүп чыгууга умтулду. Аскар Беделев андан кем калышкан жок, кайсыл гана учур, кандай гана аракет болбосун, өзүн мыкты көрсөтүүгө даяр. Тизе менен мушкерлер бири бирин кубаттуу ушул сокку тепкилеп алгандан кийин, андан кийинки аракеттер дагы кандай болот байкайбыз. Ар бир аракет, ар бир сокку, бул эми мушкерлерден мыкты өзүнүн дагы өзгөчө таасирлерин тигизетсек болот. Жакынкы аралыкта тизе менен соккулар жана Аскар Беделев өзүнүн мыкты экенин көрсөтүүгө умтулат. А бирок Элеман Мелисбекулу дагы каршылашы менен кармашканда чыныгы өзүнүн мыкты аракетин көрсөтүүгө даяр. Ашыкпайт спортчулар жана аракеттер керек. Ой-ой, Элеман Мелисбекулу Азамат бул жерде каршылашын тейкдаунга кетире алды жана андан ары кандай соккуларды жолдоону дагы көздөйт. Байкап көрөбүз. Ар бир аракет керек жана ылдыйкы абалдан толугу менен Аскар Беделев аралыкты көзөмөлдөп Элеман Мелисбекулун байлап алган жана азыр мынтип каршылашынын капталына бет тушуна жазгыруучу соккуларды жолдоодон башка Элеман Мелисбекулунун аргасы жок. Аскар Беделев эгерде калыс тургузбаса ушул беттештин соңуна чейин дагы кармап тура берүүгө даяр экенин көрсөткүсү келет. А бирок Элеман Мелисбекулунун каптал соккулары дагы бар жана аракеттерди байкап көрөбүз. Аракеттер күч болушу керек, каршылашын үч бурчтукка алып кетүүгө дагы умтулушат. Демек бүгүнкү ушул беттештеги башкы калыс абалды учурду толугу менен көзөмөлдөйт. Ылдыйкы абалда дагы спортчулар активдүү, бирок ушул мындан дагы активдүүрөөк болсо бул спортчулардын мыкты даярдыгынан, мыкты аракетинен кабар берери талашсыз. Элеман Мелисбекулу демек чыгып кетүүнү көздөбөйт, ал эми
Аскар Беделев. Анын каршылашын байлого канчага чейин чамасы жетет. Байкап көрөбүз, азыр көрөрмандар дагы ушул тынчтыкты кабыл алып бирден менен көрүп турушат. Анткени спортчулар мындан ары кандай кадам барып кетет деген сезим аларды дагы бүйүрлөрүн кыздырып толкуп турган учур. Демек Эламан Мелисбек уулу менен Аскар Беделевдин ортосундагы беттешин дагы ушул убактысы барган сайын соңуна чыгууга аз калат жана спортчулардын аракеттерин байкайбыз. Демек биринчи раунд соңуна чыгат дагы мынтип спортчулар өз жыйынтыгын өз аракетинин ушул жыйынтыгын чыгарышат. А биз болсо экинчи раундду күтөбүз. Демек экинчи раунд жана бул раундда эми спортчулар албетте биринчи бөлүктөгүдөй катачылыктарга жол бербейт. Бул ирет эми Аскар Беделев дагы каршылашына баштагы караганда ушул алда канча көбүрөөк көңүл бөлүп аракеттерин көрүп жатканын байкоодубуз. Айтор буга чейин андан тейкдаунга да кетип калган, ал эми Эламан Мелисбек уулу каршылаштын кубаттуу соокуларынан абайлоосу зарыл. Кантсе дагы Аскар Беделев эрежесиз эр уруш боюнча жана ошол көчүрмө самбо боюнча жөн жеринен чемпион аткан жок экенин жакшы билебиз. Ал эми кармаш уруш боюнча чемпион аткан Эламан Мелисбек уулу жай гана кыймылдайт. Аракеттер бар жана түз соокулар менен азыр Аскар Беделев аракетин көрө алды. Ал эми Эламан Мелисбек уулу барган сайын чарчагандан чарчап барат жана ошол даярдык көрдү. Бир аз убакыты жетишпей калгандай дагы таасирлер бар азырынча Эламан Мелисбек уулун бир байкаганда. Ал эми Аскар Беделев толугу менен бул мелдеш үчүн даярданганын дагы көрсөткүсү келет. Жана Аскар Беделев мынтип эми каршылаштын оор соккуга алып биринин артынан бирин жолдойт. Соккулардын аракеттерди байкайбыз жана ай-ай-ай Эламан Мелисбек уулу коргонуудан башка аргасы жок жана Аскар Беделев мынтип эми жеңишке дагы жетип олтурат. Өзгөчө куттуктайбыз Эламан Мелисбек уулун. Албетте чарчап калганы болду, болбосо ал биринчи бөлүктөгүдөй соңуна чейин менимче кармашууга даяр дагы болчу. А биз болсо Аскар Беделевдин ошол профессионалдык рингтеги 4-чү беттешинде дагы жеңишке жетиши менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Дагы кийинки ушул беттешти күтөбүз. Техникалык нокаут менен жеңишке жеткен Аскар Беделев экен, эсиңиздерге дагы бир ирет салып өтөбүз.